Күндүн экинчи жарымында президент Сооронбай Жээнбеков Ош шаардык клиникалык ооруканасынын açılışına катышты. Мамлекет башчысы ачылыш аземинде сөз сүйлөп жатып, өлкө региондорунда заманбап мектептер, ооруканалар болушу керек деп максат коюп жатканын белгиледи. Мамлекет башчы клиниканын имаратын көрүп, жаңы жабдыктар менен таанышып чыкты. Заманбап жабдуулар менен камсыздалган оорукана региондогу жарандарга чет өлкөгө дарыланууга чыкпай эле, жогорку сапаттагы ар тараптуу, кеңири багыттагы медициналык кызмат көрсөтөт. Ош шаардык клиникалык ооруканасынын заман талабына ылайыкташтырылган имараты ишке берилди. Ачылыш аземине президент Сооронбай Жээнбеков, өкмөт жана жергиликтүү бийлик өкүлдөрү катышты. Мамлекет башчысы ачылыш аземинде сүйлөп жатып, мамлекет региондо заманбап мектептер, ооруканалар болуш керек деп максат коюп жатканын белгиледи. Мына бүгүн биз Ош шаардык клиникалык оорукананын жаңы заманбап комплексин ачып атабыз. Бул клиника буюрса биздин аймакта жашаган элибизге абдан жак шарт түзөт. Эми иштегенде билесиздер, буга чейин Бишкекке барып, башка өлкөлөргө барып, убару болуп, каражаттарды кетирип барган биздин мекендештерибиз аз эмес, абдан көп. Мына бүгүн мына ушундай клиника мына түшүп атканына мен да абдан кубанычтамын. Оорукананын курулушу аны заманбап жабдуулар менен камсыздоо Кытай Эл Республикасынын колдоосу менен ишке ашканын белгиледи. Мен ошол биздин коңшубуз, стратегиялык өнөктөшүбүз Кытай Эл Республикасына, Кытай элине анын жетекчиси урматтуу төрагасы Сизин мырзага өзүмдүн атыман, жалпы элибиздин атынан терең ыраазычылык билдирем, Имараттын курулушу 2016 жылдын октябрь айында башталган. Ал коридор менен байланышып турган 3 башка корпустан турат. Стационардык корпус бейтаптарды кабыл алуу жана шашылыш дарылоо үчүн 150 кишилик орунга ылайыкташкан. Административдик корпуста кызматтык, материалдык техникалык, онлайн байланыш бөлмөлөрү, илимий изилдөө блогу, 200 орундук лекция окуучу зал бар. Ал эми амбулатордук корпуста күнүнө 200-250 чейин бейтапты кабыл алууга болот. Бул көпчүлүк элде башкача ойлор болуп атат. Бул Кытай больницасы болгондон кийин кытайлар обслуживать этет экен, кытайларга кызмат кылат экен, или частный болот экен деген ойлор болуп атат. Бул андай эмес. Бул биздин шаардык ооруканада бир жаңы имараты, мурда кандай иштеген болсок ошондой эле иштейбиз, бирок бизде бир жагынан жоопкерчилик жогору талап кылынып атат. Себеби заманбап оорукана ушуга жараша биздин адистер дагы даярдыгы болуш керек. И жаңы дарылоонун ыкмаларын колдонобуз деген пландарды коюп жатабыз. Анда терапевтикалык, хирургиялык, стоматологиялык, травматологиялык, көз жана гинекологиялык бөлмөлөр жана реабилитация бөлүмү жайгашкан. Ошол эле жерде операциялык блок жана реанимация орун алган. Мындан сырткары ооруларды текшерүү жана диагноз коюу үчүн инструменталдык диагностикалык кабинеттер бар. Өлкө башчы Сооронбай Жээнбеков Ош шаарында иштей баштаган дагы бир оорукана менен таанышты. Түрк кыргыз биргелешкен эл аралык ооруканасы да заманбап технологиялар менен жабдылган. Ал эми каржылоо чет өлкөлүк инвесторлор тарабынан жүргүзүлгөн. Ошондой эле бул ооруканада тажрыйбалуу дарыгерлер кызмат көрсөтөт. Эми шаардыктар кээ бир операциялар үчүн чет өлкөгө чыкпайт. Анткени аталган ооруканада өлкөдө буга чейин кылынбаган операциялар кылуу мүмкүнчүлүгү бар. Өтө бийик даражадагы Түркиянын да Кыргызстандын адистери чогулуп отурат. Бул жерге ушул эң биринчиси мына Ош жергесине жалпы Кыргызстандын элине ушул кызмат көрсөтүү маселеси коюлуп атат бул жерде. Анан даражасын айтканда мына Центральный Стамбулдагы эң чоң клиникалар, Берлиндеги эң чоң клиникалар, Сеулдагы эң чоң клиникалар менен биргеликте мына Оштун ушул клиника ошол даражада, ошол деңгээлде медициналык кызмат көрсөткөнгө даяр. Быйыл өлкө казынасынан саламаттыкты сактоо тармагына 19 миллиард 600 миллион сом бөлүнгөн. Бул 2017 жылга салыштырмалуу 1 миллиард 200 миллион сомго көп. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош шаары.